Саламатсыздарбы, урматтуу тил көрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда бүгүнкү маселе көрсөтүүсү. Өзүңүздөр билгендей эле, быйылкы жылы ушу мамлекет тарабынан өзгөчө жолдорду оңдоо боюнча, жаңы жолдорду салуу боюнча, асфальттарды төшөө боюнча акча каражаттары көп бөлүнүп, иштер жүргүзүлүп келатат. Кечээ күнү эле Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлиги 2023 жылдын 5 айынын ичинде республикалык бюджеттин эсебинен 63,3 чакырым жолго асфальт төшөлгөнү маалым болду. Бул былтыркыга жылга салыштырмалуу эки эсе көп экендиги айтылып келүүдө. Деги эле ушул аймактарда мына ушул жолдорго асфальт төшөө кандай жүрүп жатат? Жалал Абад облусунда абал кандай? Мына ушул Жалал Абад облусундагы мүмкүндө жолдо курулуштар боюнча бүгүн биз сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коноктору Кыргыз Автожол ишканасынын Жалал Абад облусундагы филиалынын жетекчисинин орун басары Мырзахматов Канболот мырза келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Студияга кош келипсиз. Канболот мырза, алгач мына ушул Жалал Абад облусу боюнча бираз маалымат бере кетсеңиз жол боюнча. Кыргыз Автожол мамлекеттик ишканасынын Жалал Абад филиалы Жалал Абад облусу боюнча жалпысынан 3124 чакырым жолду тейлейбиз. Алардын ичинен 480 чакырымы эл аралык маанидеги жол болуп эсептелет. 1041 чакырымы мамлекеттик маанидеги, анан 1602 чакырымы бергиликтүү маанидеги жолдор болуп эсептелет. Алардын ичинен 1375 чакырымы асфальт катмары бетинде. Андан кийин 1250'sü жолдун шагыл катмары болуп эсептелет. Анан 363'ü топурак жолдор болуп эсептелет. Ушу биз четейлеген жолдордо. Анан быйылкы жылы Жалал Абад облусу боюнча асфальт төшөө жумуштары 49 километр жолго каралган облус боюнча бардык райондордо. Азыр 49'дун ичинде бүгүнкү күндө жүрүп жаткан иштер барбы? Ооба, ооба. 49 километрдин бүгүнкү күндө уже 12 километр чакырымын асфальт төшөлдү. Калгандарында азыр жолдун негизин даярдоо жумуштары жүрүп жатат. Основаниясы деп коет. Ошо асфальтка чейинки жумуштар даярдалып, асфальт төшөөгө даярдалып жатат азыр. Эми жогоруда деле Кыргыз Республикасынын транспорт жана коммуникациялар министрлиги айтып атат да, эки эсеге көбөйдү деп. Өзгөчөлүктөр кандай облуста жылдага караганда? Жол салуу, жолдорду асфальттоо дегендей. Өзгөчөлүктөр бар. Себеби мурдага караганда салыштырмалуу азыр уже май айынан ошол 10 чакырымдан ашык километрде уже асфальт төшөп койдук. Себеби быйылкы жылкы аба ырайынын кандай десем жардамы менен десек да болот. Себеби күн ачык болуп калып, анан ошо асфальт төшөөгө керектүү материалдардын өз убагында даярдалгандыгына байланыштуу бүгүнкү күнгө чейин ошо 10 километр асфальт төшөлдү. Азыр эми ошо айтып кеткендей асфальт төшөөгө чейинки жолдун негизин жасай турган жолдор жүрүп жатат. Эң негизги иштер ошолор да, кол кармай турган. Алар даяр болсо, калган 39 километрде деле быйылкы жылы пландан ашыгыраак кылып бүтүрөөгө аракет кылабыз. Быйылкы жылга ошо сиздер айтып аткандар бүтөбү жыл аягына чейин? Ооба, албетте бүтөт. Анда бир эле булар эмес, андан сырткары жана ямочный ремонт деген жумуштар бар. Жайкы кармоо, кышкы тейлөө, жайкы тейлөө деген жумуштар алар деле булар менен тең эле жумуш аткарылып келатат азыр. 10 километр дегениңиздер кайсы жерлер алар? 10 километр дегенибиз буга чейин Бегабат Жиде Мундуз деген жолубуз 5 километр асфальт төшөлдү ал жерге. Андан сырткары азыр бүгүнкү күндө Нефтепром Үч Мазар Дөш деген жолубузда асфальт төшөө жумуштары жүрүп жатат. Сузак Кадуу деген Сузак районуна байланышып караштуу жолдордо асфальт төшөө жумуштары жүрүп жатат. Андан сырткары Аксы районуна баруучу Кербен Үч Коргон Кес жолунда азыр асфальт төшөө жумуштары жүрүп жатат. Ал жерде уже асфальт төшөө жумуштары 1 километрден ашып калды. Бул Нефтепром Үч Мазар Дөшү деген бул кандай жаңы асфальт төшөлүп атабы же буга чейин эскиге жетип калганды алып кайрадан жаңы коюп атасыздарбы кандай? Нефтепром Үч Мазар Дөш деген
жолду жаң асфальт төшөлүп жатат. Себеби ай алжак дагы асфальт катмары жок эсе десек болот. А буга чейин болгон эмеспи? Жок, болгон эмес. Канча миллион кетет жалпы суммасы? Кандай негизде бүтүп атат ким? Эми бизде министрлик тарабынан бекитилген жоолор бар. Ошонун негизинде 1 километр 1 чакырым асфальт төшөө жумуштарына 7 миллион 200 миң сом акча каражат каралат. Ошонун негизинде ошол бекитилген титулдук иш план негизинде иштер жүрүп жатат. Үч мазар дөшү деген канча чакырым? Быйылкы титулга кирген жумуштар 4 чакырымга кирген. Быйылкы жасала турган жумуштарыбыз. Нефтепром үч мазар дөш жолунда. 3 чакырым жер бүтүш керек быйылкы жылы. 4 чакырым. Анын уже 1 чакырымын азыр басып койду. Бүгүнкү күндө дагы иштер жүрүп жатат андан дагы. Кербен боюнчачы? Кербен үч коргон кес жолунда титулдук иш план боюнча быйылкы жылы 7 чакырым каралган. Азыр ошо 1 километрден ашып калды. Асфальт төшөлгөн жери. Андан сырткары 4 километр жерине азыр бүгүнкү күндө ошол асфальт төшөөгө чейинки даярдык иштери жүрүп жатат. Алар бүтсө дагы быйылкы жылга каралган 7 чакырымды толук каткарабыз. Негизи мына ушу бүгүнкү күндө толук кандуу сиздерге караган канча километр мындай асфальттар бүткөн жолдор бар, анан канчасы бүтө элек? Пландарыңыздарда бар да. Мынча жол асфальттар бүтүш керек дегендичи. Бирок ошо бизге коюлуп берилген пландын негизинде эле иштейбиз. Быйылкыга бизге ошо 49 километр каралган асфальт төшөө жумуштары. План боюнча. Негизги ал жерде биз анализдеп көрөсүздөр да, негизги баягы көп жерлерде курч маселелер бар. Жолдору канча жылдан бери асфальт төшөлө элек жолдор бар да. Ооба. Аны кантип анализдеп чыгарасыздар? Кантип киргизесиздер титулга дегендей? Же ал жыл сайын киргизилет. Кийинки жылга аткарылуучу жумуштардын планына. Ошол кайсыл жерде орчундуу маселелер болсо, кийинки жылга планга киргизебиз. Аны министрлик тарабынан бекитилип берилип, ошонун негизинде жумуштар аткарылат да. Өзүңүздөр билгендей эле президенттин областтагы ыйган укуктуу өкүлү Сатар Токтогулович ушу жер жерлерде жүргөндө көп маселелер жолго дагы айтылып атты да. Ошонун жыйынтыктары кандай болуп атат? Оңдоо иштери айтылган маселелер боюнча. Айтылган маселелердин көпчүлүгү уже быйылкы титулдук иш планга кирген жумуштар. Эми баягы мурда айтылып келип, уже планга кирип, уже быйылкы аткарыла турган жумуштар көпчүлүгү. Андан сырткары баягы утурумдук оңдоодогу жумуштар көбүнчө эле. Алар уже көпчүлүгү аткарылып бүттү. Элдин коюлган суроо талаптары. 5 айдын жыйынтыгы боюнча ошо 10 километр бүттүңүздөр, 10 чакырым. Ооба. 5 айдык жыйынтык деген менен эми азыр 1 айда эле жумуш болду да, азыр май айынын башынан, апрель айынын аягынан баштап май айынын ичинде эле бул. Себеби ага чейин жана ямочный ремонт, кышкы тейлөөдөн чыгып, балдар техникаларын даярдашып, асфальт төшөө жумуштарына. Ошолорду даярдап, анан уже апрелдин аягынан май ичинин негизинде ошо жумуштар аткарылды да. Көбүнчө биздики эми ошо жана аба ырайга байланыштуу болгон үчүн ошо май айынан баштап жумуштар башталды. Асфальт төшөө жумуштары. А так ага чейинки ямочный ремонт, шагыл жолдорду тегиздөө, кышкысын жолдорду кардан тазалоо жумуштары ага чейин жүрүп келген. Эми андан сырткары дагы мамлекет башчыбыз айтып атат, бүгүнкү күндө биз кандай гана куруш тармак болбосун баардыгын өзүбүздөн чыгарып иштерди алып баруу боюнча депчи. Асфальт бетон завод сыяктуу ошол маселеде көйгөй жокпу мына асфальт чыгарууда? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2022 жылдан баштап биз мамлекеттик ишкана кыргыз авто жолу болуп өзгөргөнбүз. Азыр аткарылып жаткан жумуштардын 99% десем жаңылышпайм. Ошо биздин карамагыбызда турган жол тейлөө мекеме ишканаларынын өз күчү менен аткарылып жатат жумуштар. Ошо асфальт бетондор деле ошол жол тейлөө мекеме ишканаларына караган асфальт бетон заводдордон чыгарылып, бүт күч каражаттар ошо өзүбүздүн күчүбүз менен жасалып жатат. Буга чейин соц тармактарда да айтылып жүрдү да, ошо Нойкен районунда канчалаган километр жолдор башталды, бирок ошол акча бөлүнбөй жатыптыр, ушул маселеде көйгөйлөр бар деп. Кандай болуп атат ошо Нойкен районунда?
Акча каражатында эмес, эми бүт нерсе баягы аба ырайга байланыштуу дедим го. Нокен районуна караштуу быйылкы биздин титулдук иш планга кирген казар мазар сере жолу кирген титулдук иш планга. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой казар мазар сере жолу жана сере жайлоосуна кетип аткан тоолуу аймак болуп эсептелгендиктен күн аякта жаан чачын токтоп эми күн ачылганына байланыштуу мына бир жума болду уже асфальт төшөп башташты уже. Жумуштар башталган ал жакта. Жалпы канча чакырым, канча акча кетет, кимдер жүргүзөт иштерди ушул боюнча токтосоңуз. Нокен району боюнча Ленин жол казар мазар сере жолу быйылкы жылга 4 чакырымы кирген. Ал жолду Нокен райондук номер 51-чи жол төлөө мекемесинин жамааты ошол жолду аткарат. А буга чейин канча километр бүттү Нокен районунда? Нокен районунда азыр бүтө элек, эми бүтөт. Жумуштар башталды, бирок асфальт төшөө жумуштары башталды. 10 километр деп атканыңыздар кайсыла эменеде бүттү ал? Райондордо. Так. Базар Коргон районунда, Сузак районунда. Абегов Аксы районунда. Абегов жолу дагы бүттү, бирок ушул маселе буга чейин эмне үчүн буга чейин жасалбай турган деген суроо бар да. Негизи буга чейин кандай эмне үчүн жасалбай турган ал? Акча каражатынын жоктугунан же титулга киргизилген эмеспи? Акча каражатынын жоктугунан эмес, ошо титулга кирген. Быйыл титулга кирди, быйыл жасалып бүттү уже. 5 Бегова Жийде Мундуз жолу 5 чакырым кирген быйылкы жылга. Анын 5 чакырымы басылды. Андан сырткары Сузак Арал Жийде деген жол бар. Андан 1 километр кирген андан дагы быйылкы планга. Ал 1 километри бүтүрүлдү. А негизги алыскы деген тоолуу аймактарда кандай болуп атат? Чаткал, Алабука дегендерде. Жол маселеси. Жол маселеси бардык жана башында айтып кеткендей Салат областынын Казарман районунан бөлөк, Тогуз Тороо районунан бөлөк калган райондордук жолдору бизге карагандыгына байланыштуу бүт райондордун жолдору кирген. Ошо 49 километрдин ичинде Токтогул району бар, Алабука, Аксы, Базар Коргон, Нокен. Аба ырайынга эле байланыштуу кармалып турат. Бирок ал жерде асфальт төшөө жумуштары эле токтоп турат. Асфальт төшөгөнгө чейинки жумуштар аз даярдалып, жол даярдалып жатат да. Аба ырайы позволять этсе дегенде асфальт төшөө жумуштары басылат. Буга чейин ушу биз жол тейлөө кызматкерлери менен эфир уюштурабыз дегенде атайын социалдык тармактарга чыгарганбыз, ошодо суроо бар экен бизде. Негизи Алабука районунда канча чакырым жер бүтөт дейт, жол бүтөт дейт быйыл? Алабука районунан быйылкы жылы титулдук иш пландарды эле айтып кетейин азыр. Титулдук иш пландарында Шакафтар Айыртам жолу кирген быйылкы жылга 3 километр. Азыр жакын арада жумуштар башталат уже. Күзгө чейин бүтөт. А Шакафтарда буга чейин асфальт жол болгонбу, жок эмеспи? Азыр былтыр деле жумуштар аткарылды. Былтыр 3 километр асфальт басылган ал жака. Андан сырткары капиталдык салымдар беренесинен иш пландар дагы бар. Алар жакынкы арада алар дагы башталат уже баардык райондордо. Анан ошо өзүңөр билгендей эле ушул жол салууда капиталдык боюнча дагы иштер жүрүп келет да. Чындап эле ушул багытта кандай болуп атат облус боюнча? Канча жол киргизилди бул боюнча? Салымдар боюнча. Капиталдык салымдар беренесинин азыр тизмеси жакында министрлик тарабынан жиберилет. Эми алдын ала пландар боюнча ал деле ошол 40 чакырымдын тегерегинде кирет. Ошондо жалпысынан быйыл Жалал Абад областында 80 чакырымдын тегерегинде болот. Эки эмеден республикалык бюджеттен? Республикалык бюджеттен капиталдык салымдар боюнча. Эгерде 80 километр ишке ашырыла турган болсо жолдун канча пайызын жол менен тейлеп калабыз? Биз коомчулукту мындай жолдорду оңдоп калабыз деген. Же анын көпчүлүгү жолдун эскилиги жеткен жерлер бар. Анан асфальт төшөлө элек жерлер бар арасынан. Алар уже асфальт төшөлүп бүткөндөн кийин анализдин негизинде чыгат уже.
Рахмат анан ошо менен бирге эле өзүңүз билгендей эле ушу кече күнү ушул Каракол жакта жол курууда 100 миллиондон ашуун акча каражаты ушул баягы жол салууда зыян келтирилди деп прокуратура тарабынан айтылды. Деги эле ушул багытта кандай бир эмелерди көрүп атасыздар ошондой мыйзамсыз иштерге жол бербөө максатында? Мыйзамсыз иштерди жол бербөө максатында ошол биз жана башында айтып кеткендей мамлекеттик ишкана болуп азыр бизге ошол жумуштарды аткаруу, асфальтты төшөө, башка жумуштарга бүт материалдар уже материал катарына келет, мурдагыдай акча каражатында эмес, битум, битумдай, соляркасы, соляркадай келет да. Андан сырткары бизди көзөмөлдөп турган аймактык бөлүм бар. Алар ошо ар бир жол төлөө мекемесинин кылган иштерин текшерүүчү атайын кызматкерлери бар. Ошолорду өз убагында текшерип ошол боюнча иштер жүрүп жатат. Негизи сапат жагына кандай көңүл буруп атасыздар? Сапат багытындагы эң биринчи багыт ошол сапатка көңүл буруш. Биринчи кезекте ошо материалдардын сапаты эсептелет. Лабораториядан өтүп, лабораторияны тастыктап бергенден кийин анан уже колдонулат. Ошол эле битум, асфальт, инерттик материалдар, асфальтка кечүүчү шагыл, кум, ошолор биринчи лабораторияга тапшырылып, лабораториядан оң мал эмнеле жооп келсе, ошо жарайт деген. Анан кийин иштер алып барылат. Эми бирок биз ошону жүргүзөбүз дегениңиздер менен бүгүнкү күндө көрүп атабыздар жолдордучу. Бир жылга жетпей кайрадан асфальтты сыйрып, кайрадан жаңы салып аткан учурлар деле көп болуп атабыз да облуста. Негизи эле ошолдорду дагы мындай болтурбоо максатында да кандай кылып атасыңар? Себеби ал республикадан акча каражаты бөлүнүп берип атат да. Мындайча айтканда абага учуп кетип атат да бир жылдын ичинде. Бул боюнча баягы текшерүү иштерин өз убагында баягы көзөмөл жүргүзүү кандай болуп атат? Негизи сиздерге киреби текшерүү? Текшерүү областтык башкармалыкка кирет, андан сырткары ошол аймактык бөлүмдүн адистери текшерет. Жана сиз айтып кеткен ошо бир жылга жетпей калды деген, ал эми жанагы фирмалар кылынган жолдор болуш керек. Биз могу жол төлөө мекемеси, жол транспорт министрлигине караштуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Жалал Абад областындагы жол төлөө мекемеси тарабынан аткарылган жолдордо андай маселе чыга элек пока. Негизи бир жол курулганда канча убакытка чейин өзү негизи эме берилет? Срок берилет канча убакытка чейин? 5 жылбы же 10 жылбы жол салгандан кийин? Азыркы орто оңдоо деп коет азыр бизде биз жасап аткан жумуштар. Себеби уже мурда катталып аткан жолдун бет катмарын эле жаңылайбыз да биз. Ал анга 3 жылдык кепилдик берилет. Капиталдык оңдоого 5 жылдык кепилдик берилет. Саламатсыздарбы дейт. Базар Коргоонунун районунда жолдордо жакшы иштер жүрбөй жаткандыгы байкалып жатат. Буга кандай карайсыздар дейт? Базар Коргоонунун районунда иштер жылдарга салыштырмалуу жакшы эле. Былтыр ошол Базар Коргоон Асланбаевка кетүүчү жолдор 5 километр планга кирип ошол 5 километр асфальт төшөлдү. Быйыл дагы 5 километр титулга кирди. Азыр асфальтка чейинки даярдоо жумуштары жүрүп жатат ал жерде. Ал ошондо кайсыл жерден кайсыл чакырымга чейин 5 километр дегениңиздер? Асланбаев. Асланбаев болуп калат. Кайсыл баш жагындабы же 5 километр кайсыл чакырымга чейин? 37-чакырымдан 42-чакырымга чейин. Бул боюнча жүргүзгөнчө иштер жүрүп атат э? Ооба, азыр даярдоо жумуштары жүрүп жатат. Ал жакта тоолуу аймак болгондугуна байланыштуу азыр асфальт төшөөгө чейинки жумуштарды даярдап уже аба ырайы жакшырып калды, асфальт төшөө жумуштары эми башталат. Быйылкы жылы канча чакырымга чейин ямышныйларды киргиздиңиздер? Себеби көп маселе ушунда туруп атат бүгүнкү күндө. Айыл жергелеринде ошол жол тейлөө кызматкерлери караган ямышныйлар жакшы көңүл бурулбай атат дегендер да кептер айтылып калат. Деги эле быйылкы жылга
Быйылкы жылы ямышты ремонтту биз 40 000 квадратты пландаштырганбыз. Бүгүнкү күндө асфальт төшөө жумуштарынан сырткары ямышты ремонт жумуштары жүрүп жатат азыр. Азыр ошол 40 000 квадраттын 35% бүтүп калды. Эми ал болуп аткан нерсе, себеби жолдордун көпчүлүгү эскилиги жетти. Ошондуктан ямышты көп болуп атат дегендиги бар андай. Бирок ошого карабастан азыр ошо жол жумушчуларынын баары иштеп атат. Быйылкы сезондо ошо бүтөт анын баары. Рахмат сизге. Алтында убактыңызды бөлүп, мына ушу бүгүнкү күндө жүрүп жаткан жолдордогу иштер боюнча айтып өттүңүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн Жалал Абад облусундагы жолдордо асфальттоо иштери, ошондой эле ямышты жолдорду оңдоо боюнча быйылкы жылга киргизилген жолдор боюнча анан сырткары мамлекет тарабынан бөлүнгөн акча каражаттары мына жогоруда айткандай эле чындыгында жылдан жылга мына ушул жолдорду дагы оңдоо боюнча чакырымдардын саны көбөйүп жаткандыгы албетте баарыбызды кубандырат. Ошондуктан быйылкы жылга дагы киргизилген ушул облуста 40 чакырым республикалык бюджет менен аткарылат деген пландар бар. Эгерде бул планда ишке ашып турган болсо аймактарда көп ушул көйгөйлүү жолдор оң жакка чечилмек. Сиздер менен мен Ильяс Турдубай болдум. Кийинки жолугушууда амандашканча саламатта калыңыздар.